ден соолук кербени Баткендеги апкан жана ак турпак айылдарына барып, калкты акысыз медициналык текшерүүдөн өткөрдү. Ак турпак айылында жалпы 1320 калк жашайт. Учурда акысыз медициналык текшерүүдөн өтүүнү каалаган тургундар арбын. Көптөн бери ден соолугун текшертем деп жүргөн айыл элине бул демилге жеңилдик болгондугун айыл башчысы белгилейт. Бүгүн келген врачтарга көрүнгөндөрдөн негизинен мына лабораторияга, гинекология, УЗИ, детский врач ушул баардыгына тең адамдар өтө мыкты деңгээлде врачтар келген экен. Жакшы көрүнүп, элдин маанайы жакшы. Уюштуруп бергендерге чоң рахмат. Ден соолукка байланыштуу ушундай бизге жардам кылып келген врачтарга, ушул медайымдарга баардыгына ыраазычылык айтамын. Көп жашасындар, омурлары узун болсун, рызкылары палван болсун. Элдин кызматыны дайым аткарып жүрсүндөр. Ден соолук кербени көчмө клиникасында дарыгерлер өз ыктыяры менен тургундарды аксыз текшеришет. Ал жерде жүрөк, көз, кулак, балдар дарыгери, акушер, гинеколог, уролог, невропатолог, УЗИ дарыгери бар. Жеринен акыркы үлгүдөгү технологиялар менен кызмат көрсөтүшүп, ооруларды 15 минутада аныктап, ошондой эле алдын ала кеңеш беришүүдө. Азыркы тапта Кербен Баткен облусунун Достук айылында кызмат көргөзүп жатат. Диагностиканы сразу убагында эле көрүп, кооптуу нэмелер болсо жиберебиз. Анан биринчи ооруларды аныктап, боорлорду, ички орган барбы, өзү тарта турган орган барын тартабыз. Женске жаткан сразу айтып, назначение керек болсо дарыларын жазып беребиз. Ушул Достук айылына ушу 30 60 үй бүлөдөн 30га жакын кыз келиндер, аялдар бар экен. Ушулун баарын ден соолугун кам көрүп, анан анализ тапшыра тургандарга анализ тапшырып, анализдер бизде экспресс тест менен текшерилет, 10-15 мүнөттө даяр болот. Ошонун негизинде диагнозун толук туура берип, шаарга бара турган көзөмөлгө көрүнүп, дагы эмесин текшерүүгө жөнөтөбүз, если ошондой учур кездешсе. Айыл жериндеги ооруканаларда текшерүүдөн өтө турган технологиялар жок болгондуктан эл шаарга келүүгө аргасыз. Бул акысыз кербендин иш жүргүзүүсү калкка бир топ жардам болууда. Кербен менен келген лабораториялар ыкчам диагноз чыгарып, дарыгерлер да оорусуна жараша дары-дармек жазып, эгер жатып дарылана турган болсо, кайсыл клиникага бараарына да багыт беришет. Ден соолук кербенине чоң ыраазычылык билдиребиз. Азыр ушу бизде лаборатория, УЗИ врачтарыбыз жок болчу. Чоң рахмат ушу баарына акысыз медициналык жардамды чоң ыраазычылык билдиребиз. Биз азыр Баткен жергесинде Достук айылына келип иштеп атабыз. Азыркы учурда мен гемоглобин, сахар крови, общий анализ мочи, креатинин, айыл тестилерин көрүп берип атам. Негизинен эле бул жерде сахар менен ооругандар бар экен. Сахарларын төгүш текшерип атабыз, мачаларыны текшерип берип атабыз. Врач акармак болуп эмгектенебиз, ыктыярчы болуп ушул очередной командировкабыздын үчүнчү күнүндө бүгүн Достук айылына келип, ооруларды көргөндө даярданып, ушу буюрса баштап жатабыз. Учурда ден соолук кербени көчмө клиникасы 3 айылдын элин медициналык кароодон өткөрүп, алдыда 28 апрелге чейин Баскарык, Самаркандек, Ак Татыр, Ак Сай, Капчыгай, Көк Таш, Карабак айылдарына кызмат көргөзүшөт. Азыркы учурда чек арага эң жакын болуп эсептелген айыл болгондуктан калкты акысыз медициналык текшерүүдөн өткөрүп жатабыз. Бул жерде негизинен азыр 350-400 тегерегинде калк жашайт. Андан сырткары аскер кызматкерлерин да буюрса акысыз медициналык текшергенге аракет кылабыз. Эске салсак, ден соолук кербени көчмө клиникасы 2020 жылдары башталып, ыктыярдуу дарыгерлердин тобу менен жер жерлерди кыдырып иш жүргүзүп келет. Бурулай Уланбек кызы Абдумухаммед Базаров, Ош Бирим жаңылыктары.